Сапат гүлдөй назик буралган. Биздин кыздар аруулуктан куралган, дүйнөсүнө баатырдыкты сиңирип, биздин кыздар эркке бекем туралган. Каныкейдин урпагыбыз асылзат, өнөр, билим баары бизде багылат. Жалтанбайбыз кыргыз кызы эзелтен, багынбаган, баш тийбеген табалап. Демекчи, Кыргызстан кыздардын укугун урматтап коргонгон өлкө ураанынын астында №20 Орозбай Маканов атындагы орто мектебинин кыздар кеңеши 11-октябрь кыздар күнүнө карата өткөрүлгөн иш чара тизмеси менен тааныштырып өтөйүн. Кыздар кеңештеринин өспүрүм кыздардын санарип багытындагы билимин жана медиа сабаттуулугун кеңейтүү максатында мектебибиздин окууга дилгир, билимдүү кыздарыбыз «Жаш программист» кошумча окуу курсуна жигердүү катышууда. Эже сиңди программасынын негизинде Жаныбек кызы Гүлжамал жана Икрамжан кызы Гүлүмкан эжейдин жетекчилиги менен кол өнөрчүлүк курсу уюштурулган. Мектебибиздин кыздарын ар тараптан колдоо, өнүктүрүү үчүн би, комуз кружогу уюштурулуп, кыздарыбыз ынтызарлык менен катышууда. 11-октябрь кыздар күнүнө карата 9, 10, 11-класстын кыздары ортосунда спорттун волейбол жана баскетбол түрү боюнча мелдеш өткөрүлүп, сергек жашоо, ынтымак, достук идеяларын бийик көтөрдүк. Канча тил билсең, ошончо дил билесиң демекчи, кыздарыбыздын кең жаркын келечегин камсыздоо үчүн англис тили курсу уюштурулуп, англис тилин үйрөнүшүүдө. Эзелтен элибизде «Карысы бардын ырысы бар» деп, карыяларга өзгөчө маани берип, сыйлап, өрнөк тутуп келгенбиз. Дал ушул уюткулуу улуу салтты улай 1-октябрь карыялар күнүнө карата мектеп парламенти менен кыздар кеңешинин мүчөлөрү шаарыбыздын ардактуу карыяларын кызуу куттуктап келдик. Колдоп бир турса кең мекен, кыз сайкал болуу эмне экен? Коргоп бир турса кең мекен, Каныкей болуу эмне экен? Асылдыкты, аруулукту жан дүйнөңө сиңирип, умтула бер, кыргыз кызы, келечегиң жаркын, күнүң алдыда.